Канча болду машина айдаганыңарга? 4 ай болдубу, а? Мотор жакшы элеби? Печке иштейби? Документтерчи? Документ, оформление бар. Өткөзүп алат, кааласа айдап турат, кааласа өткөзүп алат, а? Кааласа айдап туруп, кааласа. Варианттар барбы? Варианттар. Кандай варианттар бар? Не дейли? Жарымын берип, жарымын коюп турса болобу? Болот. Туугандар, бааны 400 миңге койдук десеңиздер, мына машина жүрүп турат, печке иштейт, будканын абалы жакшы, кузов деле жакшы экен. 2009 жылкы. Эмне жумушу бар? А, доставкада нан ташыйт экен, туугандар. Айлык канча экен? 240 миң айлыгы менен экен, туугандар, мына. 240 миң айлыгы менен экен, достор. Эгерде жумушу менен керек болсо, мен ойлойм, мына номер телефондорду калтырамын. Туугандар, номер телефондорду калтырамын. Жумушу менен өзүңүздөр сүйлөшүп аласыздар эми. Ал жагына. А так бааны 400 миң деп койдук. 400 миң деп койдук. Жакшы кылып түшүп берет экен. Анан кийин вариант жактары дагы бар экен, туугандар, да. Эгерде бир 200 миң акча берсеңиздер, калганын мындай коюп деле берет экен, туугандар. Порогтор жакшы экен, таза экен, мына. Печке иштейт экен. Будканын абалы жакшы. Кар болсо кинодогудай кылып жабып атат, туугандар, мына. Мафон бар экен. Портерге дагы эмне керек, э? Лобовой целый. Машина четко жүрүп турат. Аккумулятор жакшыбы? Дөңгөлөктөр бодрый экен, туугандар, мына. Ушундай, туугандар. 400 миңге бааны койдук. Жумушу менен нан ташыйт экен, если что. Номер телефондорду биз калтырабыз. Чалып, байланышып, алдына барып, сооданы кылсаңыздар болот. Салам алейкум, туугандар, баарыңыздарга.